Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү чыгарылышыбыз ушул койлор менен жана бир кунанды тартып көргөзүп бермекчибиз. Бул койлор жөн койлор эмес, туугандар, гисар породасындагы койлорду тартып, бул гисар боюнча маалыматтарды алып берели, жаштары канча. Маалыматты бериш үчүн биздин жаныбызда Тайыр аке турат. Тайыр аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, аке? Жакшы, Аллага шүгүр. Гисарларды сатууга койдуңузбу? Ооба. Бул гисар кандай гисарлар, аке? Каяктан келген гисарлар? Тажикстандан келген гисарлар. Тажикстандан келген гисарлар. Жаштары кандай? Жаштары мына бул азыр эки тиш болду, эки. Мына кармап турган, а? Үчөө эки тиш болду, ана экөө эми тиш жарып атат. Үчөө эки тиш болду. Ошондо эки тиш болгондо канча кыш көргөн болот? Бир эле кыш көргөн болот да. Бир кыш көргөн болот, а? Булар эми тишин жарды да, былтыркы немелери. Ошондо беш баш бар азыр, а? Беш баш. Мынакей, достор, гисардын боюнан бери азыр өлчөп коелу, метрге салып. Менин арбам. Жерге койдуң го. Ошондо бул деле ат, жылкыга окшоп эле холкадан да өлчөнөт. 90 чыгат экен, а? 90га 1 сантиметр. 90го 1 сантиметр. Эми бул, аке, өсө турган гисарларбы? Булар өсө турган да эми. Дагы өсө турган. Эмдиги жылда өсөт. Кудай кааласа. Узунун да бир көрөлүчү, узунун да өлчөп коюш эле го. Азыр, достор, бааларынан бери айтабыз. Узун ушундай кылат экен да, моюндан кылып туруп куйрукка чейин. Ошондо 19-20. 19-20. Бул уже норма, 19-20 деген? 19-20 гисарга. Чоңго киреби? Чоңго кирет, ооба. Чоңго кирет. Эми тишин ачып көрсөтөлү, достор. Эки тиш ушул экен. Тажикстандан келгенине канча болду, ака? Я. 2 ай болуп калды Тажикстандан. 2 ай болуп калды. 2 айдан бери багылат экен да. Мынакей, туугандар. Бул жактан дагы чоңдору бар экен. Ошондо азыр эң чоң ушул жерден мына. Ушул, достор, эң чоң ушул экен. Караңыздар, азыр бааларын да бир сыйра билип берип коелу. Ака, баасын канча дедиңиз эми? Баасы чоңдорду 45тен деп атам. Чоңдорду 45тен. Ооба. Арасында бир экөө кичине экен да? Экөө бирөө эле кичине. А, бирөө наркы четки кичине экен. Аны канча дедиңиз? Аны ушу 40 кеми бар. 40 кеми бар. Мынакей, достор, айтылган баадан сөзсүз кемдери болот дедиңиз, а? Ооба. Мынакей. Канчадан мындай сурап келгендер болдубу, ака? Жок, азыр эч ким сурай элек эми. Сурай элек, а? Ошо айылдагылар мынагычага бер деп айтышпадыбы? Жок, азыр. А, сурай элек. Мына эң кичинеси. Эми тишин жарып атат. А, уже тишин жарылганы билинип турат, а? Так, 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 так. А, болду, болду. А, мына дагы. Эми тишин жарып атат. Мына эми тишин жарып атат экен, а? Ден соолуктары жакшыбы, ака? Ден соолуктары жакшы. Жеп ичиштери? Жеп ичиши жакшы. Баары жакшы. Мынакей, достор, баалар баары айтылды. Эгерде сиздер дагы ушундай гисар койлоруңуздарга гисар коем десеңиздер, ушул 93 92. 90дон аз маз өтөт экен, аз маз. Ошондо, ака, бул аралашмасы жокпу, тазабы? Аралашмасы жок, ана жүндөрү да таза турат. Мынакей, баалары Мен көрүнбөй эле кой. айтылды, туугандар. Алдыдагы номерлерге чаласыздар. Гисарларды көрдүңүздөр. Гисарды өзү негизи интернеттен дагы көрүп жүрсөңүздөр керек. 10 000 долларга чейин бааланган гисарлар бар экен. Кечээ ушул тарапта эле 350 000 сомго бир гисар сатылды деп дагы интернетте тарап кетти, туугандар. Мына гисарларды тартып көргөзүп бердик. Эми камап койчу, камап коер. Айт, гисарлар. Куйруктарды караңыздар, куйруктун чоңдугу. Ыш. Мына сарайга да киргизип, ушул жерден дагы бир сыйра силерге көрсөтүп коелу жакындан кылып. Беш гисар жана бир кунан чыгат, туугандар. Жылкы дагы бүгүнкү чыгарылышка чыгат. Гисарлар, туугандар, кандай экен, аны ушундай койду сынап билгендер болсо. Жазып калтырыңыздар, баалар кандай болду, көрүңүздөр. Туугандар, мынакей кунанга да кезек келип калды. Гисардан кийин ушу кунанды дагы бир сыйра көрүп кое берели. 2 жаш. 2 жаш болуптур, а? Эми болду. Эми болду. Иштеп өтө эле кунан болду. Кунан болду, э? 2 жашка толду, туугандар. Бул эмне үчүн арыгыраак болуп калган? Талаада эле. Талаада беле? Метр менен өлчөп коелу. Метр менен бир өлчөп коелу, а? Ооба. Эмне порода бунун? Породасы кандай порода? Европа. Метр. Сөлдөйүп бийик экен, а? Бою. Так. Бою узун экен, бирок багуу гана азыр жетишсиз. Мына бутунан эмне чыккан? Бутун аргамчылаган ата. А? Эки бутун аргамчылаган. Аргамчы деген кандай? Эми тушап койгон да, байлап. Тушаганда уйкап кетиптир да. 1.68. Так. Түз карма. Түз карма, түз. Жерге тийгиздиңби? 1.67. 1.66дан бийигирээк экен, а? Болду. Охо, 2 жашта ушунчабы, э? Бул Европада чоң болот да. Багуусу дагы чоңоет деген мына. Европадан келген болсо кандай порода? Олордуку породасы кандай билем, Польша ушулар бир болушу мүмкүн, а? Польша чоң болот. Сласкалар, а? Чоң болот. Анан бул биздин адырга апарып аргамчылап байлап коюп кичине арык болуп калды. Кароо жок болуп. Кароо жок болуп калыптыр. Кароо жок болуп калды. Мына жагы эмне болгон? Мына нокто кыйып кеткен. Нокто кыйып кеткен. Мына жер. Нокто эми почти жорго батты да, мындан кара. Эң чоң нокто. Башы дагы чоң экен да. Минги эмес. Минги эмес, үйрөнүлүк. Үйрөнүлүк. Бастырып койчу экенчи. Бер ата. Мынакей, достор. Эми бул Европанын баасын канча дедиң? Бунун баасы мынакей 2,5 миң доллар. 2,5 миң көгүнө. Көгүнө. Долларга 2,5 миң. Документи эле жок экен да. Достор, караңыздар. Эгерде бутуголдор таза. Бул келип машинада келет, мунусу шишип кеткен болчу. Мунусу мына сакайды да, ушу менен бир 2 ай туруп калды. Кичине дөмпөк экен да. Арыктап калды ошого. Калган жагы баардыгы жакшы, а? Таптаза калган жагы. Уже багууга кичине киргизип атасыңарбы? Эми. Мынакей, достор, 2,5 миң долларга ушул тай коюлду. Ошентип бүгүнкү Өзгөндөгү чыгарылышыбыз соңуна чыгып баратат, достор. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнгө чейин тынч болуңуздар.